коррупциялык себептермен деп айтсам болот. Ошол турба сатылып, бүгүнкү күндө кече ошол казылуу баштаганда биздин жергиликтүү элдер ошол жерге чыгышып, каршы болушуп, жумушту токтотушта. Анан бүгүн бүгүндөн өкмөт башчыга жана ошол тиешелүү күч органдарынын башчыларына тез ара ичинде ал жумушту токтотуп, ошол иликтөө жүргүзүүнү талап кылдым жана ошол тийиштүү адамдарды ачык айтууну да. Бул деген бул миллиарддаган акча, бул жаңы эч качан колдонулбаган таза труба. Биз аны ошол эл жана жергиликтүү бийлик ошол жерде арка өрөөнүндө, жаңы жар айыл өкмөтүндө, кулунда айыл өкмөтүндө суудун жетиштигине жетиштиги аз. Ошол турбалар аркылуу биз суу алып келебиз деген максат болгон элек да. Тилекке каршы бүгүнкү күндө ошондой чечимдер кабылданып калыптыр. 120 километр газ куурларын казып кетүү боюнча сиздерге экинчисин ушуну айтып атат. Ушул эки жагдайга токтолуп берсеңиз. Эми 120 километр боюнча ал жерде мындай кошуна мамлекет менен чырча так жок. Ал жерде ошол биздикилер. Бир компания ошону казып атат экен. Ошол жогорку кеңеште чек ара маселеси каралган убакта бир жагдайды айтып кетишти. Учурда ошол жерде газ кууларын казып кетүү фактысы деп. Буга Жеңиш Ыразаков Финполго тапшырма берилгенин, азыр ошол маселе каралып атканын айтты. Сиз кабардарсызбы ушул боюнча? Жакшы маселе бердиңер, бул маселе жок эле. Бул өзүңөр билесиңер 2014 жылы. Биз кыргыз газ эле, кыргыз Газпром болду, Газпром эле болду, биз кыргызстандык Газпром болду. Ошондо биз бардык ошол газ түтүкчөлөрдү Газпромго өткөрүп бергенбиз. Баягы спорлошо 1 долларга деп жүрбөй, бардыгы эсе келдекти айтып, ошол жерде өткөрүп бергенде бизде ички ошондой турбалар өтө көп болгондо, ички чарбачылык иштер көп болгондо, ошол жерде биз келишимибизде турат. Келишимде орус тарап толугу менен Кыргызстандын карызын өздөрү жаап бере турган болгон. Жаап бере турган болду. Мына жакында эле ошол болуп атат. Бул маселе боюнча Жеңиш Парпиевич эмне дегенин билбейм, бирок мен өтө жакшы билем. Менде документтери бар мына, бирок ала келбептин да, ошонунча документи бар. Ал жерде Жеңиш Парпиевич өзү ошол жерди казып кетүүгө уруксат берген. Кандай дейсиз? Ошондо эмне, бул ким полицияга эмес эле, азыр андай болбойт. Ал жерде карап туруп, кайра кайталап айтсаңыз, ошондо Жеңиш Парпиевичтин ошол газ кууларын казып кетүү боюнча ооба Бишкектен уруксат берген. Уруксат берген, өзү кол койгон. Бүгүнкү күндө губернатор болуп турган мезгилде, губернатор кезинде, анан бүгүн вице премьер кезинде. Ошону карап туруп мен азыр айтып атам да, Финполго кандай тапшырма берип атат, мен аны сизден угуп атам. Мисалы үчүн ал жерде 4 турба өткөн. 4 турбаны Лейлек районунан жалпы 124-125 километр узундугу. 125 километр, бул өтө чоң. Ошонун азыр каты бар, ошонун катында даже булар бир катта белгилеп жазып атат ал жердечи. Ошону эмеге бизге айыл өкмөткө өткөрүп берүүгө да макулдугун берген да. Мен аны менен иштегенмин, аны мененчи мен иштеген эме катайын. Ошол жерде тилекке каршы биз эмени Баткен районунда, Кадам жай районундагы турбаларды сактап кала албадык. Сатып алуучулар бир эле. Ал жерден сатып алып туруп эле ошол турбаларды, сатып алып туруп эле ошол Тажикстан колдонуп атат да. Бул жерде баягы мурдагы эксперт Алма Шаршеновко да кирген. Ал киши ошо турбаны сактап калышыбыз керек, до конца тургула. Ал турба мамлекетке иштеш керек. Эмне дегенде ал жерде 2013-2017 мамлекетти өнүктүрүү программасы кабыл албады беле. Ошо мамлекет өнүктүрүү программасы ал жерде арка өрөөндө да 10 000 гектар жерди суу менен камсыз кылышыбыз керек эле. Ошол жерде Козу Балган дарыясы өтөт. Кыргыз тарабы биз 21% колдонобуз да. Азыр бизде суу жетпей атат. Ал жерде каскаддан, Сырдариядан суу алып туруп, бир жылына 60 000 000, 100 000 000 жакын акча коротуп туруп, баягы электр энергия менен ошону биз арка өрөөнү суу менен камсыз кылып атабыз да. Ошондой проблемалар бар эле да, мен сиздердин азыр угуп атам Жеңиш Парпиевичтин эмне дегенин. Мен документтерди берем го сиздерге.